Allahu akbar desеңizdер, иншалла bu yoqdan chiqadi da birdenkeler, Allahu akbar. Maşallah. Men Ramazan kirgenden beri qancha adamga payda keltirdim deb sanаңыз. Жөн эле эртең кечке оросо кармап эле ачка жүрүп койгондугум болду бу. Сиз ойлоп көрсөңүз, мисалы дарыядан бир балыкты алдыңыз да, балык уладыңыз, кармадыңыз. Колуңузга алсаңыз балык кыймылдабаса, не деп ойлойбуз анда? Кыймылдабай жатса эмне деп ойлойбуз аны? Дарыядан алдыңыз да өлүк деп ойлойбуз да. Кичине коштоп турсаңыздар таксылар, сүйлөп атканда коштоңуздар. Сиз жеп тура берсеңиздер, мен да айта турган нерсем да тилиме келбей калып жатат. Коштойлу иншалла, коштоп, мындай болот, таксы Аллаху акбар деп монча такбир айтып койсоңуздар, иншалла бу жактан заряд аласыңдар. Аллаху акбар. Машалла. Ошол балыкты алып карасак, сиз тугандар, балыкты дарыядан алдыңыз да кыймылдабай жатат, Кыймылдабаса өлүк экен дейбиз да. Туурабы? Бул балык үчүн дарыядагы, дарыянын сыртындагы кургактыктан бирдей мааниде болсо, бул балык өлүп калган балык экен дейбиз. Туурабы? Туура десеңиз, туура. Эми адам баласы дейт, туганым караңыз, адам баласы Рамазанга чейин кандай абалда болсо дейт, Рамазанга киргенден кийин дагы ошол эле абалда болуп тура берсе дейт, өзгөрбөсө дейт да. Рамазанга чейин кандай жаман сыпаттар сизди коштоп келди, жаман кандай адаттар бар эле. Рамазан киргенден кийин мына бир жума өттү. Ал күнүңүз менен Рамазанга чейинки өткөн күнүңүз, бул Рамазан ичиндеги бир жумалык күнүңүз экөө айырмасы чыкпаса дейт, бул адамдын жүрөгү өлүк деп айтат экен. Аллаху акбар. Көрдүңүзбү, мына энергия башталды. Сизде да, бизде да башталды. Көрдүңүз, тириле баштады, жүрөктөр тириле баштады тугандар. Ошондой экен да. Ошончо айырма болуш керек экен да. Рамазанга чейин кандай жашадым эле? Рамазандан кийин дагы ошолбу? Жок, токтот. Алмашым керек эле мен. Алланын рахматына бөлөнгөн айгы. Куран түшкөн айгы. Кечиримдүүлүктүн айгы. Мээримдүүлүктүн айгы. Ушулайда мен да мээримдүү болоюн. Ушулайда мен да кечиримдүү болоюн. Ушулайда пайгамбарым бүткүл ааламга рахмат болуп келиптир. Мен да башкаларга рахматым жетсин, мээримдүүлүгүм жетсин, бир пайдам жетсин. Пайгамбарыбыз айткандай, хайрун нас анфахум лин-нас дейт. Адамдардын эң жакшысы башкаларга пайда келтиргендер дейт. Мен Рамазан киргенден бери канча адамга пайда келтирдим деп санаңыз. Жөн эле эртең кечке оросо кармап эле ачка жүрүп койгондугум болду бу. Же башкаларга бирөөгө ооз ачтырып, бир кедейдин курсагын тойгозуп, бир мешитке садака берип, дагы бир орунду зыярат кылып, бир апамды чалып куттуктап, бир байкеме чалып абалын сурап кое алдымбы? Алхамдулилла, ошолорду аткарып аткан болсом, Рамазанга чейинки күнүм менен Рамазан ичиндеги күнүм алмашып жатыптыр. Мен тирүү экенмин, жүрөктө ойгону бар экен деп ушул нерсеге келели тугандар. Макулбу? Эсептеп кылалы.